Бишкектин астында 2300 километрден ашык түтүктөр орнотулган. Алардын ичинен 1500ден ашык километр бул суу түтүктөрү, 800 километрге жакыны канализация түтүктөрү. Бишкек шаарынын суу түтүктөрү жана агынды суулардын түтүктөрү мурунку кылымдын 60-70-жылдары курулгандыгынын себебинен эскилиги келип жеткен, эскилиги жеткендиги 70-80 процентти түзөт. Күн сайын Бишкек суу каналдын кызматкерлери шаардын канализация жана суу түтүктөрүндөгү 20дан ашык аварияны жоюшат. Бул үчүн 200дөн ашык атайын техника, 40 адамдан турган беш ыкчам топ күнү түнү нөөмөткө чыгат. Труба көрүндүбү? Үстүн басып калганда. Күндө өздөрүнүн оор жана башкалар байкабаган жумушун аткарып жаткан ушул адамдардын аркасы менен үйлөрүбүздө заманбап ыңгайлуулуктар бар. Алардын эмгегин сыйлайлы. Бишкек суу каналга кызмат акысын өз убагында төлөп, шаарыбызга кам көрөлү.